Бүгүн саат 2де Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков мырза менен биргеликте интервью жасамакпыз. Азыр Ак үйдүн астында турабыз. Ак үйгө киргенде, албетте, Кытай сепилине киргендей эле азыр текшерүүдөн өтүп атабыз. Андан соң жетинчи кабатка көтөрүлөбүз. Паспорт текшерүүдөн өтүп атабыз. Мына ушул лифт менен биргеликте азыр барып, жумуш процессин жана ошондой эле Дастан Арысбековичтин иш учурунан пайдаланып, интервью алганга аракет кылабыз. Оңой эле Ак үйдүн жетинчи кабатына чыгып эле интервью алыш. Дастан Арысбекович, чоң рахмат интервьюга макулдук бергениңизге, өзгөчө өзүңүздүн иш столуңуздун жанында, кабинетиңизде. Анан алгачкы эле суроом, өлкөбүздүн экинчи адамынын, негизи эле Кыргызстандын элине өтө эле кызык. Кабинетиңизде, иш столуңузда эмнелер турат, эмнелер менен тааныштыра кетесиз? Рахмат, сиздер да ушундай убакыт бөлүп, бир туруп маек алабыз деп сунуш бергениңиздерди кабыл алдым. Анан ушу келип бергениңиздерге рахмат. Эми биздин жумушчу күнүбүз, мен өзүмдүн жумушчу күнүм саат 8де башталат. Үйдөн 8:15 калганда чыгабыз. 8де бул жерде болуп, жумушубуз күнүбүз башталат. Анан өзүңүздөр көргөндөй, эми бул жерде компьютерим турат. Келип эле эң биринчи жардамчым келет, жардамчым, андан кийин анан бүгүнкү иш пландарым менен жардамчы менен акылдашып, кимдерди кабыл алабыз, кимдер жазылган, эгерде жыйын күндөр болсо, жыйындагы күн тартибин талкуулайбыз. Анан ал чыгып кеткенден кийин аппараттын жетекчиси келет. Аппараттын жетекчиси келип, ошол күнү боло турган жыйындын баардык күн тартибиндеги маселелерди алып келип, кайсы мыйзамдар комитеттерден ушу жума өттү, кайсы мыйзамдар каралды, кайсы канчанчы, кайсы окуудан өттү, ушунун баардыгын бир сааттык убакыт кетет. Ошондо саат 9га чейин ушул иш жүрөт да. Анан калган иш кагаздар ушу мыйзамдарга келет, мыйзамдарга токтомдор келет, ошолорду кол коюп, мыйзамдарды карап. Андан кийин эми жумуш көп. Мындайча айтканда, текучка деп коет го, күнүмдүк жумуш аябай көп. Ошо кеч, эртең мененки 8ден кечки саат 9га чейин иш алып барам. Бүтпөйт да, күнүмдүк иш бүтпөйт, анткени бул Жогорку Кеңеш, аппаратта да чоң бизде көлөмдөгү кызматкерлер иштейт мамлекеттик. Андан кийин өзүңүздөр билгендей, 119, 120 депутатыбыз бар. Андан кийин сырттан келген кайрылуу каттар көп. Мына саат 9дан кийин, ошо биринчи күнү саат 9дан кийин 10го чейин ошо сырттан келген кайрылуу каттардын үстүндө иштеймин. Ошо ар кандай кайрылуулар болот, ошо өздөрүнүн укуктарын, мыйзамдарын талап кылган биздин жарандарыбыздын кайрылуулары болот. Маселеси менен кайрылган инсандар, э? Анан кийин ушул айыл жергесинен көп да кайрылуулар келет. Бул мектеп маселеси, ошо бюджет каралып атканда мектептерибизди карап берсеңиздер, бала бакча, таза суу, ошо жол маселеси, ушундай кайрылуу каттардын үстүндө иштеп, чечиле турганын бир тарапка коюп, анан бүгүнкү күндө чечилбесе, аларды бир тарапка коюп, анан алар каттарга жооп жазганга тапшырма берилип, ошо жардамчы менен ошол руководитель аппарат тапшырманы алып, жумушту ушул күндө баштайбыз да. Байкап турам, иш столуңузда биздин өлкө башчыбыздан тышкары сиздин жана апаңыздын сүрөтү турат экен. Демек, сиз үчүн эң эле барктуу инсандардын бири болсо керек деп ойлоп турам. Жалпы эле адамзатында, бул адамзатты жарык дүйнөгө келет да, жаралат. Баардык адамзатында эң ыйык нерсе бул жан дил менен айткан сөз, баардык бул адамзатында болсо керек, бул эне. Эне да. Эне бул биздин жан дүйнөбүз. Эне бул биздин, мындайча айтканда, жаныбыз да. Ошондуктан мен да ошол инсандар катары, мен да адам катары өзүмдүн энемди өзүмдүн жанымдай көрөмүн. Ошондуктан ушул апамды күнүгө көрө албасам да, бирок сүрөтү жанымда жүрөт. Апаңыз сизди бирок телевизордон көрүп турат экен, мен соңку интервьюсунда аябай көрүп кубандым. Апам көрүп, баягы батасын берип турат, телефон менен да сүйлөшүп турабыз. Бирок мындай көрүп турган мен үчүн, балким ушул иштеп атканда Чарчап калганда ушу апамдын сүрөтүн көрүп калсам, балким, энергия алып, өзүмө чыйрыга түшөмбү. Мындай ар кандай ой болгондо, балким, ушу апамдын сүрөтүн карап, ой, таза иштеш керек, мамлекет үчүн иштеш керек, ушул апабыз бизди ушул жарык дүйнөгө алып келип, тилеген тилеги ушу биз бала кезде чоңойгондо апам: «Ай, эл үчүн кызмат кылгыла, мамлекет үчүн, ушу айылда өзүңөрдү үлгүлүү алып жүргүлө», — деген сөздөрү бүгүнкү күнгө чейин кулагымда да. Мына, ар дайым эстеп туруш үчүн коюп турбайсызбы жаныңызда? «Бейбаштык кылба» деген сөздөрү бала кезде, ушул айылда бузукулук иштерге барба, кылмыштуулукка барба деген бала кездеги ошо апамдын тарбиясы ошо кулагымда бүгүнкү күнгө чейин турат. Ошо апамдын сүрөтүн көргөндө мен дайыма өзүмдүн жаңы төрөлүп, ушул өзүмө жаңы күч алгандай сезем да. Министрдин кызматы бизге белгилүү, депутаттардын кызматы белгилүү. Анан сизди 120 депутаттын модератору катары кээ бирлер кабыл алышат. Анан негизи эле бирок өлкө, мындайча айтканда, өлкөнүн экинчи адамысыз да. Анан төраганын жумушу эмнеде, кандай кызмат аткарасыз? Бул төраганын жумушун мен айтып кетет элем. Ушул жерде иштеп кеткен же иштеп аткан учурда төрагалар билет да жакшычы, өтө жоопкерчилик экенин, өтө жоопкерчилик экенин. Анткени бул эми өзүбүздүн регламент, мыйзам менен, арине, ушул 120 депутаттын ичинен шайлоо иретинде бир киши төрага болуп шайланат да. Анан ошол жоопкерчиликти алгандан бери, мен эми ушул жоопкерчиликти алгандан бери өзүмө мындай ички дүйнө менен чыккан сезим болгон да, ушул жумушка, ушул такка келгенде эмес, кеткенде да ойлойн депчи. Анткени кетип атканда да ушу артыңан жакшы сөздөр менен узатып, жакшы сөз калса экен деген ниет менен, аракет менен жумушумду алып келем да. Анан эми төраганын өзүнүн вазифасы бул өтө оор. Анткени ошо 120 депутаттын кабыл алынган ар бир мыйзамга кол коесуң. Ошо кирип аткан мыйзам ошо сенин алдыңдан өтөт, саясий чечимдерде токтомдор кабыл алынат, ошол токтомдорго кол коюп, аны ишке киргизишин контролдойсуң. Ошондой эле ошол мыйзамдардын, кабыл алынган мыйзамдардын иштелишин, аткарылышын көзөмөлдөйсүң да. Демек, бул мыйзам Кыргызстан мамлекетинде иштеп атканда, ал жалпы мамлекетке иштеп атканда, ошол мыйзам бир адамга да болсо да зыяны тийбеш керек да. Бул мыйзам баардык элге бирдей тегиз иштеш керек. Мына ошол мыйзамдардын баардыгы ошо Жогорку Кеңештен, анын үстүнөн анан төраганын колунан өтөт да. Ошондуктан жумуш өтө оор. Ар кандай, өзүңүздөр көрүп атпайсыздарбы, бир нааразычылык болсо, парламентке келет, нааразычылык болсо, парламенттин алдында мына кайрылуулар болуп атат, пикеттер болуп атат. Мына ушунун баардыгы жөн эле мындай көз алдыңан өтүп кетпейт. Мунун баардыгы өзүңүн кан тамырыңан, жүрөгүңөн, ичиңен сыздап өтөт да. Ушул маселени кантип чечсек, ушу көчөдөгү нааразычылык болуп аткан маселесин, элдин маселесин кантип чечип берсек деген ой жүгүртүүлөр болот. Ошого карата жыйындар болот. Ошол жыйындардын чечимин кабыл аласың. Ошол чечимди кабыл алыш үчүн өзүңдүн ой пикириңди билгизесиң. Эми ар бир айткан сөзүң үчүн ошол жоопкерчилик. Жоопкерчилик болот да. Муну, демек, бул жумуштун оорлугу, бул жумуштун жоопкерчилигин ушундан сезесиң да. Көпчүлүктө сиздин видеолоруңузду, сиздин депутаттар менен болгон кайым айтышууңузда байкап турабыз, мындай эмоционалдуу көрүнөсүз да. Анан кээде ушундай учурлар болобу, каап, тилимди тартып эле унчукпай эле койсом болмок деген учурлар мындай болду беле сизде? Куш маселе бердиңиз сиз. Албетте, болот. Ушул жерден айтпай эле койсом айтпай эле койсом болмок деп. Эми бул баягы баардык эле инсандарда болушу мүмкүн, бирок кээ бир жерлерде ошо эмоция, өзүңүз айткандай, эмоцияга алдырып жиберишиң мүмкүн да. Эми мындай туруктуу, өтө туруктуу, оор басылыктуу инсандар да бар, албетте. Эми ал ошо мүнөзү менен ошондой жаралган да. Эми мен сабырдуулукту өзүмө дайыма ошону тилейм, сабырдуу болуу, сабырдуулукту каалайлы деп. Бирок бир талкуулар болуп атканда, жыйындарда ар кандай ой пикирлер айтылганда, эми балким ошо менин дарегиме айтылып калабы же менин ой пикириме каршы маселелер айтылып калганда, ошо кээ бир кездерде менде да эмоция калтырып айтып ийген сөздөрүм болду. Бул үчүн эгерде бирөөгө ушунчалык, мен ойлойм, катуу тийип калса, албетте, мен мындай бүгүн да ушуну пайдаланып, балким, мына кечирим сурайм да. Бирок жумуш ушул экен. Анан кийин ошол бир адамга сүйлөөрдүн алдында да ошо чындык сөздү сүйлөш керек да. Негизги ошол чындык, таза нерсени сүйлөш керек, болгон нерсени сүйлөш керек. А калп нерсени, ошол кишиге калп нерсени сүйлөп, ошол кишини жаманаттык кылам, ошо калп нерсени сүйлөп, ошол кишинин аброюн түшүрөм деген нерседен алысмын. Мен андай ой жок. Мен болгон нерсени, ошо чындыкты сүйлөгөнгө дайыма аракетин кыламын. Чындык үчүн мен дайыма бекем турамын. Эми эмоция менен алдырып койгон учурларым болду. Мына сиз да өзүңүз байкаган экенсиз. Эми ушу иш үстүндө ушундай болуп калып атат. Бирок өкүнүп калган күндөрүм болот: аттең ай, ушуну айтпай эле койгондо. Айтпай эле койсом, ушул кишиге балким катуу тийип калдыбы деген да ой пикирлерим болот да. Эгерде ошондой болсо, мен мүмкүнчүлүктү пайдаланып да кечирим сурайм да. Бирок адам баласы болгондон кийин ушундай мүнөздөр да жаралып калат экен. Колдон келишинче ошондой терс, жаман көрүнүш, мүнөздөрдү колдонбогонго анан аракет кылыш керек. Жакшы. Сиздин, мисалы, сиз тууралуу социалдык тармактарда вайндар тартылып атат, мисалы, ар кандай видеолор киргизилип жатат. Ошолордун арасынан мындай сизге жаккандар барбы? Мындай бир карап туруп күлүп койгон учурлар болобу Эми мыйыгыңыздан? Мурун билесиз да, бала кезде, мисалы, мен «Чалкан» деген журнал бар болчу. Ооба. Билесиз да. Чагып алчу да. Анан ошол баягы юмор «Чалкан» журналдар болчу. Мен жаш кезимде көп окучумун да. Ошону окуп, анан кийин газеталар чыга баштады. Ар кандай форматта газеталар, саясий газеталар, юмор иретинде, ошо газеталар менен алек болуп. Эми азыр 21-кылым экен. Азыр баардыгы эле ошо маалымат каражат булактарындагы, интернеттерде, Ютуб каналдарында эми блогерлер көбөйүп атат, вайнерлер көбөйүп атат, кыска роликтерин тартып атат. Эми ар ким ошол роликтин, ошол вайнердин артында да бизнес кылып, акча тапкан биздин бүгүнкү күндө блогерлерибиз көп да. Канчалык көрө алмаган подписчиктери көп болсо. Сиз алардын нанысыз да. Ошо да. Ошондон кийин алар ошо бизге окшогон саясатчыларды алып алып, биздин ошо мына коомчулуктан кетирген бир техникалык катачылык мүнөздөрүбүздү алып алып, анан кийин аны мындай күлкүмүштүү кылып чыгарып, элге таркатып, подписчиктерин чогултуп, ортосуна рекламаны коюп, акча тапкан учурлар бар да. Эми бул муну көрүп турабыз да баардыгыбыз. Эми карап күлүп коебуз, эмне дейбиз башка? Бул мыйзамдуу эле көрүнүштүү нерсе. Бирок жекеге, жеке эмеге аралашпаш керек да. Адамдын жеке өзүнүн, мындай айтканда, жеке чарбасына, жеке өзүнүн жашоосуна тийишпеш керек. Жеке турмуш деген турмуш, ага аралашпаш керек. Мына техникалык коомчулукта кетип барат, чалынып каласың, бир сөздү туура эмес сүйлөп коесуң, кол менен бир нерсени туура эмес көрсөтүп коесуң. Ошону алып чыгып, баягы коомчулукка мындай күлкүмүштүү кылып алып чыгат, арийне. Же туура эле айтып, ошону туура эле карикатура жасайт же болбосо образ жасап коет. Ооба, анан ошону эми көрүп күлүп коебуз. Бул эми азыр дүйнөдө болуп аткан ушундай бул бизнес тармагы деп койсом да болот да, өнүгүп атпайбы. Бизде азыр ошол карикатура жасаган, видео тарткан, вайн сценарий жазган блогерлер, журналисттер көрүп атат болуш керек. Сиз эмне деп айтат элеңиз аларга? Капа эмессизби? Эми мындай да, адам баласына эмне жагат? Адам баласында 80% калп менен 20% чындыкты аралаштырып берсең, эл бат сиңирет да. Бирок ойлойт элем, ушундай нерседен алыс болсок да. Эми мага деле эмес, жалпы бир адамды ушундай жаманатты кылам же ошону үстүнөн мыскылдайм деген нерсе болсо, ошодон алыс болуш керек. Чындык нерсени тамашалап алып чыксаңар болот. Мен айтат элем, бул да ар кимдин өзүнүн баягы болуп аткан иш аракети, бизнеси да. Мен адам эч эметпеймин, мындай аларга тоскоолдук кылгандан да алысмын. Ошондуктан бүгүнкү күндө айрыкча ушу вайнер, блогерлерге кайрылат элем: жаман жакты эле көрсөтө берсек, эл да ошону бат сиңирип алат, а биз жаман экенбиз деген ойдо калып калат да. Бирок чыккыла, Кыргызстандын ар бир булчуна барып көргүлө, региондор кандай өнүгүп атат, мектептер кандай салынып атат, жолдор кандай салынып атат, бүгүнкү күндө таза суулар жүрүп атат, райондуу центрлерде жаңы асфальт жолдору салынып атат. Мына ушуларды да чагылдырып көрсөтүп, тамаша иретинде, баягы жаңы мектептин ачылышына барып, ачылган бала бакчаны барып тартып көрсөтүп, мына ушундай коомчулуктарга көрсөтсө, анткени толук мүмкүнчүлүк бар да. Туура элеби дейм да, мисалы, сиз айткан 80% калп менен 20% чындык элге бул даамдуу тамак болуп берет окшойт бир чети депчи. Анан сиздин да өзүңүздүн Инстаграм социалдык тармагында баракчаңыз бар. Ал баракчада бул учурга чейин сиз активдүү эмес элеңиз, азыркы учурда 200 миңден ашуун катталуучуңуз бар. Күндө мына ушул эл үчүн кылып жаткан эмгегиңизди активдүү көрсөтүп баштадыңыз да. Эмне себептен бул учурга чейин мындай иш жасалбады эле? Азырда бул мындай болуп калды эми. Мен өзүм күндө бир жолу гана ошо үйгө барганда кечкисин ушул соц тармакта болуп аткан жаңылыкты баягы телефондон көрөм да. Компьютерден жаңылыктарды көрүп турамын, айма бай карап, мага алып келип турат. А үйгө барганда кечкисин ошо жанагы телефондон, уюлдук телефондон карап, болуп аткан жана Фейсбук, Инстаграмдагы эмне жаңылыктарды карап коем да. Анан мага сунуш келип түшкөн, ар кандай айтылган: эми, Дастан Арысбекович, кылган ишиңиз көп, Кыргызстан, ушу ар бир Кыргызстандын региондорунда сиздин колуңуз алыска жеткен, айылдарга колуңуз узарып, ошол жерге социалдык жардам берген объектилер көп экен, анын ичинде могу Талас облусунда көп экен. Анан кийин ошону бир чагылдырып, элге көрсөтпөйлүбү деген бир жигиттерден сунуш келип түшүп калган да. Анан наягы ойлондум: эми бул мактангандык болуп калабы же болбосо баягы эми кылсаң, ошо эл үчүн кылдың да, эми бугу мактанып эмне кыласың деген сөздөр айтылып калабы, кылсаң унчукпай эле кыла бербейсиң деген сөздөр айтылып калабы деп тартынып жүрчүмүн мындай жүрөгүмдөчү. Анан баягы жигиттерге мейли деп койсом, алар ошо Инстаграмдан өздөрү ошол, мына чынын айтайын, сайт ачып, анан кийин ошо Таластагы менин өзүмдүн, мага баягы партиябызга иштеген, анан өзүмдүн ошо агитатор электоратым бар, активисттерим бар. Анан кийин алардын баардыгы ошо Талас облусунда кайсы райондо, кайсы айылда болуп аткан ишти билет да. Анан ошолор менен байланышып: ой, мына Дастан Арысбековичтин артынан ушул мектеп салынды, ошо коомдук, мамлекеттик эмес кайрылуу фонддору менен мечит салынды, бала бакча салынды деп, таза суу. Таза суу салынды деп, бүт информацияларды чогултуп алышып алып, анан кийин эле Инстаграмга баракча ачылып чыгып калды да. Анан кийин мага бир күнү алып келип көрсөттү, бир айдан кийин ачылгандан кийин, былтыр болчу. Анан карасам эле, мындай роликтерди, кыска роликтерди ачып карасам, өтө кызыктуу экен да. Баягы өзүң кылып унутуп калган иштер бар экен. Баягы барып ошо айылга жардам берген, районго жардам берген иштериңди алып чыгып, ошол жерде эл көрүп атса, анан кийин баягы жакшы комментарийлер жазып атса, комментариялар эми ар кандай пикирлер жазылып атат. Анда санда ушу кечинде окуп, баягы ошол жерден кетирген балким дагы сунуштар же кемчиликтер болсо, ошолорду кабыл алганга өтө жакшы экен да. Анан ошодон кийин мындай катуу иш жүрүп кетти. Болуп аткан Кыргызстандагы баардык ийгиликтерибизди ошо Инстаграмдан көрсөтө баштады. Анан кийин азыр өзүбүздүн да, мен мына Жомарт пресс катчымда ушул аркылуу атайын официалдуу сайт ачылган, ошол жерден да көрсөтүп баштадык. Мына жаңыдан подписчиктер топтолуп атат. Анан кийин чынын айтайын, жакты. Жакшы. Мен дагы соңку учурда сиздин баракчаңызга катталуудамын. Анан чындыгында эле өзүм таластык болгондуктан, Талас жергесиндеги кылып жаткан иштериңизди көрүп, көрсө ачылбаган сандыкта бычыл эле кундуз бар дегендей, көп нерсе бар экен деп, бир чети социалдык тармактарды оң жагына дагы колдонсок болот. Эми сиз деле мындай караганда адам, инсан, ичиңизден өкүнөсүз, кээде кайгырасыз. Жашооңузда эмнеге өкүнөсүз, эмнеге сыймыктанасыз? Биринчи сыймыктанганымды айтайын да. Макул. Эми сыймыктанганым эң биринчи ушул Кыргызстан мамлекети бар экенине. Ошо эгемендүүлүгүбүздү алып, 91-жылы, мына азыр да белгилебедикпи, мына 31-августта жылда белгилеп келебиз, 29 жыл болду. Ушу өзүбүздүн желегибиз, өзүбүздүн тилибиз, өзүбүздүн мына мамлекеттик деңгээлдеги территориябыз бар чоң, мына ушунун бар экенине мен сыймыктанам. Албетте, бул оңойго келген жок. Бул тарыхты айтсак бүтпөйт, кыргыз тарыхын. Ушул күнгө чейин канча кылымдар мурун биздин ата бабаларыбыз күрөшкөн да. Ушул кыргыз улутун, кыргыз тилин сактап калыш үчүн канча деген кыйынчылыктар өткөн биздин ата бабаларыбыз. Мына ошонун түпкүсү айланып келип, 29 жыл мурун биз өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздү алып, кыргыз мамлекети, кыргыз эли эч кимге көз карандысыз болуп түптөлүп, бүгүнкү күндө ушул мамлекет бар экени менен мен сыймыктанам да, мына саясатчы катары. Адам катарычы? Мындай нерсеге жетпей жүргөн канча деген эл бар, калкы саны 20 миллион, 30 миллион, 100 миллионго жакын калк бар да, ушундай эгемендүүлүктү ала албай жүргөн. А бирок биз өзүбүздүн ушундай баалуулугубуз бар үчүн мен сыймыктанамын. А жөнөкөй адам катары эгерде сурасаңыз, мен сыймыктанамын менин ата энем ушундай мага тарбия бергенине, ата энем биздин үй бүлөгө, бир туугандарыма ушундай тарбия бергенине, ата энем мени ушул жарык дүйнөгө алып келип, ушундай тарбия берип, бизди окутуп, бизге билим бергенине мен сыймыктанамын. Анан, албетте, жакын адамдарым, досторум бар, бир туугандарым бар, элим, журтум менен сыймыктанам. Эмнеге нааразысыз? Эми нааразы же өкүнөсүз? Эми өкүнгөнүм, албетте, эгерде адам катары сурасаңыз, атамдын эртерээк бул дүйнөдөн өтүп кеткени, ошо жаш кезинде. Ошо дайыма эстейм, атам бүгүнкү күндө тирүү болсо экен деп. Бирок өкүнгөнүм ушул баягы жигит катары, адам катары өкүнгөнүм. Ал эми саясатчы катары сурасаңыз, эми ушу бүгүнкү күнгө чейин биз эгемендүүлүгүбүздү алып, албетте, бул оңойго турган жок, бирок көптөгөн ката кемчиликтер кеткен экен. Биз түптөлгөндөн кийин мамлекет болуп, көптөгөн ката кетти. Анын артынан мына эки революция болду. Ушунун баардыгы ошол убактагы кетирген кемчилик, каталар. Мына ошолордун катачылык кемчиликтерин кетирген биздин чиновниктер болгон, ошол убакта президенттер болгон. Мына ошолордун кылган ишине мен өкүнөм да, ушундай иш кылбаса экен, кылбай койсо болмок деп өкүнөм. Жакшы. Саясатта, негизи коомдогу пикирди сизге айтып атам, саясатта бул саясаттын сасык оюндары, таза адамдар жок, саясатчылар ушундай, мындай, тигиндей деген коомдо пикирлер айтылып келет. Саясатта негизи эле ошондой коомдо таза болуу мүмкүнбү? Таза болуп сакталып калуу колуңуздан келеби, кандай? Эми негизи да элдин оозунда кеп бар, бул айтылган сөз, саясат сасык дейт, саясат мындай дейт. Бирок саясатка аралашкан адамдын ар нерсе өзүнөн көз каранды да. Ошол адамдын өзүнүн саясатты да алып жүрүшү, бул деле, саясатты алып жүрүш деле, бул өзүнүн бир эрежелери да болуп кетет да, менин оюм боюнча. Анткени саясатта эң негизги бүгүнкү күндө айтылып аткан сөздөр бар го: эки жүздүү, анан он жүздүү депчи, мунун жүзү көп анан деген сөздөр бар да. Ошондой болбош керек да. Саясатта жүргөндө да мындай эркексиңби, эркекче алып жүрүшүң керек өзүңдү, жигитсиңби, жигитче алып жүрүшүң керек. Саясатта жүргөндө сен эгерде өзүңдү ошондой алып жүрсөң, эч ким сага мындай претензия кое албайт да. Саясатта да бул бир чечим, мисалы, бир саясатчы бир чечим кабыл алыш керек да. Ошондо бир кишиникине туура деп чечим кабыл алып берсең, экинчи жакка жаман көрүнөсүң да. Бул сотто эле, сотто деле соттошуп аткан бир эки тарап болсо, бир тарабына чечим чыккан тарабы сүйүнөт, жакшы, жеңилген тарап ал сотко өмүр бою наалат айтат да. Ошол сыяктуу эле ошол чечимде эң маанилүүсү ошо туура чечим кабыл алышың керек. Туура чечим кабыл алганда сен мыйзамга баш ийишиң керек, мыйзамда кандай болсо, ошондой жолго барышың керек. Мына ошондо сен түз жүргөн саясатчы болосуң. Ал эгерде сен ошол саясатка аралашып, жок нерседен бар кылам деп калп сүйлөсөң, ак нерсени кара деп жалган сүйлөсөң, бир кишиге жамандап, бир бийликке жетем деп элди алдап, жакындарыңды же элди жаман жолго түртүү иретинде иш аракеттери жасасаң, бул саясатта сен андай ойлоймун, баягы сасык деген сөз сага. тийиштүү болуп калат да. Ошон үчүн ойлойм, саясаттын өзүнүн эрежелери бар. Саясатта да өзүңдүн жигитчилигиңди көрсөтүшүң керек. Бул эмне, таза болушуң керек, бул ошо чындыкты айтканды билишиң керек. Анан кийин популизм аркылуу мен өзүмдү мындай көтөрөмүн, барктайм деп туруп, элге калп нерсени айтып туруп, өзүңдү өзүң бир деңгээлге гана көтөрө аласың. Куру убадаларды бербеш керек. Бир гана деңгээлге көтөрөсүң, бирок эл тараза, эл өзү баасын берип, бир күнү болбосо бир күнү ылдый түшүрүп коет. Анан аздан болсо да, эгерде көтөрүлбөсөң да, бирок сен чындыкты айтып жүрүшүң керек да. Ошондо сен саясатта таза болосуң. Бул учурга чейин дагы сиз Кыргызстан партиясы менен келгенсиз, келечектеги шайлоого, тандоого дагы Кыргызстан партиясы менен баратасыз. Анан убакытты кичине артка жылдыра кетсек, БШК менен болгон пикир келишпестикте ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Эми ооба, 15-жылы мен Кыргызстан саясий партиясы менен Жогорку Кеңешке депутат болуп келдим. Бүгүнкү күндө да мына кайрадан ошол 20-жылы, ушул жылы боло турган 4-октябрдагы шайлоодо да ошол өзүбүздүн партиябыз менен кетип атабыз. Анан кийин азыркы сурооңуз, БШК менен ортобуздагы келишпестик болуп кетти, бирок сотко кайрылгыла деди. Алардын ою ошол болду, чечимдери сотко кайрылып, өзүбүздүн ошо шайлоого катыша турган укугубузду биз далилдеп, сот бизге чечип берди, БШКга алып келди, БШК каттап берди. Бул жерде эч кандай мыйзам жолу бузуу болгон жок, биз аны далилдеп бердик да. Ортодогу техникалык кетишкен кемчиликтерди гана ырастап, биз көрсөттүк. Анан сот муну кабыл алды. Ошондуктан БШК бизди каттап, кечээ каттады, бизге жол берди. Бүгүнкүдөн баштап биздин партиябыз агитация, үгүт иштерин баштады. Ойлоймун, келечекте боло турган 4-октябрдагы шайлоодо ийгиликтерди жаратабыз, ийгиликтерге жетишебиз. Негизги максатыбыз ошол. Саясатта чыныгы достук барбы жана саясатта досуңуз барбы, ким? Саясатта эми достук бар деп мен өзүм жеке мүнөзүмдү айтсам, жеке өзүм менде бар. Башкаларды айта албаймын. Эми башкалар ар кандай көрүп атабыз, дос, саясатта өтө дос күтүү деген сөздөр. Бирок мындай да, саясатта жүргөндө сен досуң болобу, бир туугаң болобу, саясатчы болсо, сен мамлекеттин кызыкчылыгын тандашың керек. Эгерде бир иш алдыңа туруп калса, тандоо иретинде сен мамлекеттин кызыкчылыгын тандашың керек. Досуңду эмес. Досуңду эмес. Досуңду тандап кетсең, анда сен кыянаттык кыласың, элиңди саткан болосуң. Аны да досуң балким түшүнө билиш керек, түшүнбөсө таарынат. Бирок сен мамлекеттин мыйзамда жазылган иш аракетине сен ошол тарапта болушуң керек. Саясатта ошол. А саясатка аралашпай, көчөдөгү эл катары иштеп жүрөсүң, эмгек кыласың, дос күтөсүң, ал досуңа бекем болушуң керек. Ал досуңду сатпашың керек. Көчөдөн экөөң кетип баратып, үч бала эй десе, досуңду таштап алып качып кетпейсиң да. Качып кетсең, досуң айтат да: «Эй, сен мен досум десең, сен ушундай кыласыңбы? Кыйын учурда калтырып кетесиңби?» – деп. Ошол үчүн ал башка нерсе да, ал достук башка нерсе. Саясатка келгенде дос көп, дос болот, бирок эң негизгиси ошол тандоо келгенде сен мамлекеттин тарабында болушуң керек. Мен ошондой деп ойлойм. Соңку суроолордун бири: эгерде жаңы чакырылышта кайрадан төрага болуу мүмкүнчүлүгү келсе, колдонот белеңиз, кайра ишке кирет белеңиз? Айзада, эми бул өтө оор суроо да. Мен башында айтып кеттим, бул так, бул орун, төрагалык, бул өтө оор. Муну бул жерге иштеп кеткен төрагалар билет же иштеп аткан учурдагы төрага билет да, кандай жоопкерчилиги бар экен. Ал эми кудайым буйруп, муну эми эл чечет. Биринчи партиябыз өтүш керек, элдин ишенимине киришибиз керек. Анан Жогорку Кеңешке келгенде өзүнүн процедуралары көп, коалиция болот, коалиция түптөлөт. Ошо коалицияга киргенде. Партия болуш керек, фракциябыз болуш керек. Анан кийин отуруп, ошо фракциянын лидерлери менен төрагалар отуруп кеңешет, кимди түртөт. Мунун баардыгы эми өзүнүн процедурасы бар да. Мына мен азыр сизге айта албаймын, ооба, мен болот элем депчи. Кудай насип кылса, мына бүгүнкү күндө биз, Кудай насип кылып, бүгүнкү күндө биз болдук, таза иштеп бердик. Дагы таза иштеп, мынакей артынан кеткенде жаман сөз калбасын деп, ошо менен күнүгө Кудайдан тиленебиз. Анда эми калганын убакыт көрсөтөт, иш көрсөтөт. Айзада, мен айта албайм азыр ал жөнүндө. Эң негизгиси, биздин партиябыз шайлоодон элдин ишенимин алып өтүп келүүнү биз бүгүнкү күндө ошого аракеттебиз. Жакшы. Алдыда чоң бир мүмкүнчүлүк, шайлоо турат сиздерге дагы жана сиздин жаныңыздагы сапарлаштарыңызга ийгилик каалайбыз шайлоодо. Ушуну менен интервьюбузду жыйынтыктасак болот.